Кезек сиздер күткөн, сиздер сүйгөн Мерседес 124 ешкаларына кезек келип калды. Бүгүн Жапалак унаа базарынан сиздерге катарынан ешкаларын тартып, баалары боюнча маалымат бермекчибиз. Мына ешканы көрүп атасыздарбы, өтө жакшы абалда экен. Мунун чыгарылган жылы канча экен? 94. 94, объем канча? 2,8 газ, бензин. 2,8 газ, бензин экен. Телефон номерларды айтып коюң, ака. 755. 755. 87. 87. 77 25. 77 25 деген номерларга байланыша бересиздер. Үстүндө люк дагы бар экен, көрүп атасыздар. Коробка автомат. Мына ушундай жаркыраган салондо экен. Караңыздар, мына музыканы пасайтып турайын. Бизге авторский право алып коюшу мүмкүн. Пробег 354 000, туугандар. Көрүп атасыздар, мына ушундай. Баасы канча экен бунун ошондо? 380, а? 380 000 сом экен. Мына ушундай ешка. Эми мына ешканы көрүңүздөр. Сизден бака? Мына ешка кимден экен? Баасын билбедиңиз, бака, мынанын? Өтө жаркырайт го бул, а? Мерседес ешка дейт, туугандар, караңыздар. Салон жабык экен, коробка автомат. Эмне дейсиз? Кулптан экен да. Жылы дагы жок экен, номуру дагы жок экен. Чатак болду агачы. Колдон чыгардыкпы дейм. Караңыздар. Мына жерде кагаз болгондо окуй элем да. Ака, сизденби? Объем канча мунун? 3,2. Канча сатылды дейт? 300гө сатылдыбы, ака? Ооба. Сатпайсызбы кайра? Сатып бердим, таксыр. Сатып ийдиңиз, э? Насип кылсын, ака. Жылы канча ошондо? 93. 93, 3,2 экен, а? Объем, ака. Болду. Мерси караңыздар, сатылып тур туугандар. Сатып тур ака, машинасы экен, сатып тур. Битти карап коюңуздар, э. Өтө сонун экен, ака. Бит бар экен амач. Мына. Көрдүңүздөр, туугандар. Бизге да дал ушундай ешкалар насип кылсын. Мына дисканы карап коюңуздар. Ушул сатылып тур. Люк дагы бар экен. Кожаный салон экен. Салондор бир мындай кылып. Эте нарак жылып атат, бирок жылып атат. Кол нарак. Эми ана ал жерде дагы ешка турат. Так, азыр сиздерге көрсөтөйүн. Ал дагы жакшы экен. Мындан көрдүңүздөрбү? 210-ду. 210-дорго чыгарган муну. Көрсөңүздөр керек. Ака, бир тааныштырайлы ешканы. Жылы канча мунун? 94, объем 3,2 экен, туугандар. 502 менен 50 60 70 деген номерларга байланыша бересиздер. Мына бул күмүш түстүү жалкылдаган таза ешканы көрүңүздөр. Люк дагы бар экен, ака. Коробка автомат. Мына ушундай салондорду. Жайында экен ама. Каерде жүргөн мерс, ака, бул? Ошто жүргөн. Ошто эле жүргөн, а? 289 000 пробеги менен. Коробка автомат, стеклоподъемниктери көрүп атасыздар. Баасы канча? 350 000 деп атат агам. Базар канча сурады, ака? Канча кошобуз? 310 миңге сурады деди. 310 миңге сурады, бербедиңиз, канча талашты ошондо? Канча жетпей калды, ака? Мен оюм 330 бере турган. Боло турганыбы, ака? Боло турганы 330 экен, туугандар. Мына көрүңүздөр. Өтө таза, өтө жакшы Мерседес ешка унаасы. Туугандар, кайсынысы жакты? Баягы күмүш түстүү жактыбы же кара жактыбы же мына жактыбы? Айтып коюңуздарчы. Так, күтөрүз. Мына ушундай Мерседес ешка унаасы экен. Насип кылсын. Дагы бир Мерседес ешка унаасы, туугандар, 94-жылы чыгарган, 6000 доллар экен. Караңыздар. Объем 3,2. 708 менен 00 88 89 экен. Мына ушундай. Бунда көрүңүздөр, сүйлөшүңүздөр, туугандар, салондорду бир ачайын. Коробка автомат. Жабык экен. Мына. Мындан катарынан эки ешка турат, туугандар. 91-жылы чыгарылыптыр бул. Объем 2.3, 507 менен 24 72 72. Ака, баасы канча экен мунун? 200 миң сом, а? 200 миң сом, туугандар. Аба канчага бүтөт мындай? Окончательный баасын айтып коеюнчу шытырга. 180. 180ге нак бүтөт, э? Жакшы. 180 миңди алып келе бересиздер. Дал ушул мерсти чек-чейтип, газды басып минип кете бересиздер, туугандар. Мына. Көрдүңүздөрбү? Тез арада. Эми мына поддержканы көрүңүздөр. Экономдалык ийиз коюптур. Мына ушундай. Сиздерденби? Кимсизден? Так, 92 экен бул чыгарылган жылы. 220 менен 298 248 деген номерларга байланыша бересиздер. Мына ушундай. Ешка, туугандар. Мына кургур окшойт менимче. Чоң экен. Таксыр, канча сурап атасыз? 120 деп. 120. Базар канча сурады, ака? 270ке бермедим. 270ке бербедиңиз. Канчалар бүтөт ошондо? 280 бүтүп калабы? 290га бүтөт. 290га шытыр бүтөт, ака, жакшы. Ешка, туугандар, көрүп атасыздар. Объем 3.2, 59 менен 01 80 экен. Мына ушундай. Мерседес Ешка унаасы. Байланышабыз. Тез арада сүйлөшөбүз. Анан мынаны дагы караңыздарчы, өтө эле бүгүн өтө кооз ешкалар түшүптүр. Мынаны да карап койсоңуз, вид общем экен. Бунун жылы, чыгарылган жылы 93, объем 3.2 экен. Видти караңыздар. 990 менен 57 88 75 деген номерларга байланыша бересиздер. Ешкалар деп ушуну айтат, туугандар. Сөзсүз лайктан басып коюңуздар, жакса. Бизге да насип кылсын, чыныгы кургур экен амачы. Мына күлүштү караңыздар, азыр эле өчүргөн окшойт. Люк бар экен. Ака, баасын айтып коюңчу. 320 миң. 320 миң, а? Коробка автомат экен. Кожаный салон. Кожаный полный салон. 245 миң дейби, ака, пробег, а? Ака, жүргүзүп көрбөйсүз, арты бандай үн чыгабы? Бир жүргүзүп көрүңүзчү. Газды берип көрүңүзчү. Так. Мына ушундай ешка. Карап туруңуздар. Так, мына. Ой, ой, жакшы. Сонун, ака. Базар канча сурады, ака, ошондо? 290. Бермедиңиз. Канчага, ака? 300гө бүтөбү тоголок? Жакындаштырсак, а? Бүтүрөбүз. Бүтүрөбүз, ака, а? Жакшы, бүтөт. Мына ушундай, туугандар. Мына ешканы да көрдүңүздөр да. Байланыша бересиздер тез арада. Мен номерларын айттым. Көрдүңүздөр. Нарагы сәл кысылыш экен. Мына. Байланышабыз тез арада. Объемду сурап коюң. Мерседес универсал, туугандар. Сизден мага канча сурап аласыз буга? 320 миң сом. 58 менен 26 27 27, 94-жылы чыгарган, объем 2 экен, а? Дизелби? Бензин, ака? Бензин экен. Муну дагы көрүңүздөр. Мерседес Ешка. Бампер кичине түшүп калыптыр, ылдый болуп. Катырып койсоңуздар болот. Так. Ассаламу алейкум, ака. Ешка канча сурадыңыз? 300 миң. 300 миң, а? Чыгарылган жылы канча, ака, бунун объему канча? Кандайга тартпай эле койчу. Кандай, ака, сиз бетиңизди тартпай атам, машинаны тартып алайын. Тартпай. Жок, буну тартпайм. 94. 94, ака, а? Объем 2 объем, а? Аркасы кандай, үн чыгабы? Курулдайбы, ака? Жок. Мындай жок, жаман чоң го буяк, а? Мына ушундай. Мына, туугандар. Жүргүздү. Телефон номерларды айттыңызбы? 74 менен. 74 менен. 39. 39 38. 39 38, а? Байланышабыз, туугандар. Газдан берип коюңчу. Жакшы, жакшы, жакшы. Болду, болду, ака. Бүгүн кургурлар аз түшүптүр. Мына ушундай.